2 мартта Алатау аянтында митинг болот. Наразычылык акциясын Садыр Жапаровдун тарапташтары уюштурушууда. Алар бийликтен саясатчыны бошотууну талап кылышмакчы. Садыр Жапаровдун колдоо элдик кыймылы 2 мартта өтө турган жыйынды расмий түрдө Бишкек мэриясына тапшырдык. Биз 2 март күнү саат 12:00 баштап кечки саат 22:00 чейин элдик жыйын өткөрөбүз деген кагазыбызды официалдуу түрдө тапшырдык. Мына менин колумда ошол кагазга 2 копиясы турат, печати коюлган, мына жакыныраак көрсөтсөңүз, печати коюлган, шапкасын көрсөтсөңүз, мына Бишкек мэриясына кайрылуу. Эгер милиция менен чекисттер ортого кийлигишпегенде, балким коомчулук бул митинг тууралуу билбей калмак. Бирок Садыр Жапаровдун тарапташтары мыйзамсыз тыңшоолорго кабылгандарын айтышты. Биздин укук коргоо органдарыбыз эч качан оңолушпайт. Мыйзам жолунда жүргөн жарандарды тыңшап эмне кереги бар? Андан көрө уюшкан кылмыштуу топтор менен ушинтип күрөшүшпөйбү? Азыр эле Садыр Жапаровдун боштондукка чыгаруу штабында тыңшоочу каражат табылды. Окуянын үстүнөн ыкчам тергөө тобу иштеп жатат. Күч түзүмдөрүнүн өкүлдөрү элдин митингке чыкпашын талап кылышканы социалдык тармактарда кабарланды. Жада калса Ширин Айтматовага да шилтеме келтиришкен. 2 мартта менин митингке чыгарыма УКМК менен ИИМдегилер активдүү кызыгып жатышат. Коркутуп кетишти, эгер митингке чыкчу болсом. Бирөөлөрдүн 2 март боюнча күтүү түшүп жатат окшойт, баарын ачалып, баарын чакырып чыкпагыла деп эле калыптыр. Чекисттер жумушума чейин келишти. Эгерде митингке чыкчу болсом, иштен айдагыла дешти. Аламүдүн райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери Койташ, Арашан жана башка конуштардын жашоочуларын митингде көрүнбөгүлө дешкен. Баш ийбегендерге кылмыш иштерин козгоп камайбыз деп коркутушкан. Элди тынчтык митингдерге катышпоого мажбурлоо мыйзамсыз экенин Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгындагылар жакшы билишет. Мындан улам милиция жетекчилери койташтыктарды бөлүмгө чакырган жокпуз деп таанышты. Бул маалымат чындыкка дал келбейт. Милиция кызматкерлери, анын ичинде Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгы такай профилактикалык иш-чараларды жүргүзүп келишет. Ал көчөлөрдө жана коомдук жайларда тартипти камсыздоо максатында ишке ашырылууда. Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын маалыматынан. Соц тармактарда УКМК менен ИИМ митингди күч менен тартат дегендер да бар. Кече ИИМдин реакциясын көрдүм. 2 мартка кызуу даярданышууда. Документтештирүү топтору түзүлүп, машыгууларды өткөрүшүүдө. Кыскасы, бийлик катуу даярданып жатат. Мындай жол менен бийлик бул митингди өзү түзөт көрүнөт. Жада калса, мен 2 күн мурда бул митинг тууралуу билген эмесмин. Мен азыр Түп шаарында турам. Мага мендеги маалыматтар боюнча, бияктын Ысык Көлдүн губернатору ар бир райондордун акимдерине задание берип атты. 2 марттагы жанагы элдик жыйынды сарбайт этиш үчүн булар ушундай ат оюндарын, футбол, волейбол деген оюндорду аттайлап уюштуруп атат. Урматтуу Сооронбай Шарипович, тиги губернаторду тыйып коюңуз. Биздин Ысык Көл областынын губернатору экисинде ар бир районго, ар бир айылга топ уюштуруп ар кандай нерселерин уюштуруп атты. Анткени биз 2 мартта Кыргызстанда тынчтык митинги болот деп айтты элек. Ошого бизге эмнеге бул карама-каршы келтирип атат? Ушуну урматтуу Сооронбай Шарипович, өзүңүз бир карап коюңуздар.